Саламатсыздар, урматтуу телекөрүүчүлөр жана радио угармандар. Биз республикалык штабтын пресс-борборунда брифингти баштап жатабыз. Окуу жылынын башталышы, окуу процессиндеги COVID-19 коргоону ыкмалары тууралуу Бишкек шаарынын мэриясынын билим берүү башкармалыгынын административдик укуктук бөлүмүнүн баш кадиси Исакова Чинара айтып бермекчи. Здравствуйте, уважаемые телезрители и радиослушатели. О начале учебного мы начинаем брифинг в пресс-центре Республиканского центра. О начале учебного года, памятка для детей, родителей и педагогов и методы защиты от COVID-19 во время учебного процесса расскажет главный специалист административно-правового отдела управления образования мэрии города Бишкек Исакова Чинара. Вам слово. Саламатсыздар. Бүгүнкү күндө Кыргыз Республикасы боюнча жаңы тажы вирусун аныктоодо 19 лаборатория иш алып барылып атат. 19 лабораториянын 6-сы жеке менчик лаборатория, 13-ü мамлекеттик лаборатория. Лабораториялардын баарында ПЧР ыкмасы менен иш алынып барылып атат. Бул полимераздуу чынжыр ыкмасы. Муну менен бирге лабораторияларда скрининг үчүн экспресс жана шашылыш экстрендик түрдө Genexpert ыкмалары колдонулат. Бул 19 лабораторияда бүгүнкү күндө жалпы 54 атайын даярдоодон өткөн. Бул ПЧР ыкмасынын негизин жана биологиялык коопсуздугунун эрежелерин билген даярдалган кызматкерлер иш алып барылып атат. Анан ушул лабораториялар жалпы 31 амплификатор менен жабдыланган. Амплификаторлар ар түрдүү өндүрүштөн чыгарылган. Бул роторлор, ДТлар жана биарата түрдөгү амплификаторлор. Толук камдоо бардык мамлекеттик жана жеке менчик лабораториялар оборудование жабдууландан өткөн. Былтыркы жылдын ушул пандемия башталгандан бери бүгүнкү күнгө чейин 1 824 000 лабораториялык изилдөө жүргүзүлдү. Бул лабораториялар үзгүлтүксүз иш алып барганды жетише алдык. Жыл башталгандан бери, ушу пандемия башталгандан бери ПЧР анализ тесттердин келген саны ушу 701 000 түздү. Анын ичинен 534 000 кайтарымсыз ПЧР тесттер. Техникалык компетенттүүлүктү далилдөө максатында улуттук вирусология лабораториясы 2020 жылы 3 ирет внешняя оценка катышты. Бул Великобритания, Лондон лабораториясы менен Берлин, Германиядагы жана Орусия мамлекетинин Вектор лабораториясында катышууга жетише алды. 3 жыйынтыктын канаттандырылуу жыйынтык менен камтылган. Мындан сырткары 2020 жылы Кыргызстанда жаңы тажы вирустун циркуляция болуп аткан геномунун терең филогенетикалык изилдөөлөр жүргүзүлүп, Вектор лабораториясынын базасында жүргүзүлүп, төмөнкүдөй таянак берилди. Бул ушул тажы вирусу Кыргызстанда жүрүп аткан, бул башка мамлекеттен келген, башка өлкөлөрдөн келгени тастыкталды жана ошону менен бирге биздин өлкөдө эволюцияланып, ушул чукул Швеция, Орусия мамлекет, Аман жана Арабия Кошмо Штат Америка мамлекеттерин жана Аман мамлекеттеринде жүрүп аткан тажы вирусунун геномуна чукул экени тастыкталынды. Ушуну менен бирге 2020 жылы декабрь айында Саламат сактоо министри Алымкадыр Сабиржановичтин ортосунда жана Роспотребнадзордун Орусия мамлекетинин жетекчиси Попова менен ортосунда келишим түзүлдү, макулдашуу. Бул макулдашуунун негизинде лабораториялар Кыргызстанда жүрүп аткан тажы вирусунун терең филогенетикалык изилдөөлөрүнүн 3 жылга чейин жүргүзүп бергени камтылып, жана 300 үлгү жүргүзгөнгө мүмкүнчүлүк алдык. Ал эми быйылкы 21 жылкы маалыматты айта кетсек, биз жыл башынан бери 4 ирет үлгү жүргүзгөнгө жетише алдык. 4 ирет ушул эң биринчиси февралда 30 үлгү жүргүзүлүп, таянагы боюнча бир кооптоно турган штаммдарды белгиленген эмес деп таянак келген. Ал эми ушу март айында жүрүп аткан учурда ушул 30 белги, 10 белги берген үлгүлөрдүн 30-у Новосибирский Орусия мамлекетинин референс лабораториясына жөнөтүлгөн. Анда ушул таянак келгенде ушу британиялык жаңы штамм аныкталып, жана Южно Африкалык жаңы штамм жана Индиялык жаңы штамм аныкталып таянак келген болчу. Бирок ошону менен бирге Южно-Африканский штамдын 2020 жылы жүрүп аткан штамдын түрү белгиленип, жана Индияда жүрүп аткан, былтыркы жылда жүрүп аткан штамдары тастыкталган.
үчүнчү ирет биз май айында 30 үлгү да жөнөтүлдү. Ошол 30 үлгүнүн жыйынтыгы боюнча Вектор лабораториянын таянагы келди. Бул британиялык дельта түрү ушу катталган. Июнь айында өзүңүздөр белгилүү эң көп изилдөөлөр жүргүзүп, ушул жаңы тажи вирусунун 3-чү толкуну пик болду. Ошол мезгилде ушул Британиянын дельта штаммы жана бета штаммы жүргүзүлүп атканы аныкталынды. Ошону менен бирге бүгүнкү күндө лабораториялык кызмат ушул мамлекеттик 4 лабораториясы ковид саякаттоо тиркемесине шилтемеге кошулду. Бул Евразиялык биримдигинин мамлекеттерине эркин жүрүүгө эч негизсиз барганга мүмкүнчүлүк берилет. Ошону менен бирге бул тиркемеге кошулуу алдында биздин адистер окуулардан өтүп, жана эң негизгиси ошо талаптарга жооп берген лабораториялар кошулду. Бул 4 мамлекеттик жана 6 жеке менчик лабораториялар бул шилтемеге кошулду. Бул абдан жакшы биздин жарандарга мүмкүнчүлүк берет. 2020 жылдын ошо май айынан жана сентябрь айына чейин 1 жумалык анализдерди, статистикалык анализ жүргүздүк. Ошо жүргүзгөн статистиканын негизинде эң көп изилдөөлөр июнь, июль, август айында жүргүзүлдү. Мисалы айта кетсек, июнда бир жумада 35.767 изилдөө жүргүзүлүп, ПЧР изилдөөсү 7,48%-ында оң белги берген шарттар катталган. Июль айында 64.909 изилдөө жүргүзүлүп, анын 18,42% оң белги берген учурлар катталган. Ал эми август айында 45.539 изилдөө жүргүзүлүп, 9,16% оң белги берген катталды. Ал эми сентябрь айдын 1 жумалыгында болгон 13.453 изилдөө жүргүзүлүп, анын ичинен ошо 1,16% оң белги берген катталган. Бул ушул эмнени айтат? Ушул эң жогорку көп изилдөөлөр июнь, июль, август айында жүргүзүлдү. Былтыркы жылы 20-жылы лабораториялык потенциалын жогорулатуу максатында Эпид фонддун каржылоосу менен 4 полный комплект лабораторный оборудование сатып алынып, ушул лабораторияга таратылып берилди. Ошону менен бирге Исламдык банк, өнүктүрүү банктын алкагында дагы кошумча 10 ПЦР лабораториясы курулган алдында турат. Бул дагы ушул лабораториялык диагностиканын потенциалын жогорулатуу максатында жүргүзүлөт. Ушу менен бирге белгилей кетсек, МАГАТЭ проектинин алкагында былтыркы жылы чоң жардам көрсөтүлдү. Ушу $60 000 өлчөмүндө жабдуулар жана реагенттер келип түштү. Ошону менен бирге кайтарымсыз ПЧР анализдери ушул Орусия мамлекетинен келди, Германиядан, Корея, Туркиядан келип ушул кайтарымсыз түрдө бизге жардам көрсөтүлдү. Ошону менен бирге айта кетсек, ушул лаборатория кызматкерлердин даярдоо жана квалификацияларын жогорулатуу максатында USAID, CDC, GIZ проектлеринин алкагында ушу окуулар өткөрүлүп, билим деңгээли жогорулатканга жетише алдык. Добрый день. На сегодняшний день по республике функционирует всего 19 лабораторий по диагностике новой коронавирусной инфекции. Из них 6 частные лаборатории и 13 государственные лаборатории. Во всех 19 лабораториях применяется метод полимеразно-цепной реакции. Кроме этого, для проведения скрининга применяется экспресс-метод, и в экстренных случаях применяется метод GenExpert. В настоящее время во всех лабораториях проводят исследования методом ПЦР, подготовленные и обученные основам ПЦР-анализа и основам биобезопасности 54 лабораторных специалиста. Лаборатории оснащены амплификаторами разных производителей, это роторы, ДТ, Биорада. На сегодняшний день по республике оснащены 31 амплификаторами. С начала пандемии всеми лабораториями по республике проведено более 1 824 000 исследований методом ПЦР. Из разных источников с начала пандемии в лаборатории поступали наборы ПЦР-тестов. И надо отметить, что 534 556 ПЦР-тестов получено безвозмездно на гуманитарной основе. Соответственно, все поступающие наборы ПЦР-систем, они проходят апробацию на уровне национальной вирусологической лаборатории, после чего распределяются во все остальные государственные лаборатории. В целях подтверждения технической компетенции Национальная вирусологическая лаборатория, выполняющая координирующую роль по республике, в 2020 году принимала трижды участие во внешней оценке качества на международном уровне с удовлетворительными результатами. Это первое участие было
в референс-лаборатории ВОЗ Всемирной организации здравоохранения в Лондоне. Второе участие было в референс-лаборатории в Берлине, Германия, и на уровне референс-лаборатории ВОЗ города Новосибирск, Российской Федерации. Во всех трех случаях мы получили удовлетворительные результаты. В августе 2020 года на базе референс-лаборатории ВОЗ в Новосибирске проведены углубленные филогенетические исследования генома коронавирусной инфекции, циркулирующей на территории Кыргызской республики. И по результатам были выявлено, что геном коронавирусной инфекции носит, что он завезен из другой страны и прошел эволюцию, и близок к изолята, близки к вирусам, циркулирующим на территории Швеции, Российской Федерации, стран Объединенных Арабских Эмиратов и государства Оман. В конце декабря 2020 года между Министерством здравоохранения Кыргызской республики и руководителем Роспотребнадзора Российской Федерации подписано соглашение на 3 года, что позволит нам проводить регулярно филогенетически углубленные исследования генома коронавирусной инфекции, которая циркулирует на территории Кыргызской республики. И мы имеем возможность отправлять 300 образцов случаев с положительными результатами. И сначала, надо отметить, с начала 2021 года мы уже 4 отправляли на углубленные филогенетические исследования изоляты. Первое было отправлено в феврале, 30 образцов, и по результатам было установлено, что штаммы, вызывающие особое беспокойство, не были еще обнаружены в феврале месяце. В марте были отправлено 30 образцов, из них 26 прошли секвенирование, и по результатам было выявлено, что на территории Кыргызской республики циркулировали штаммы, новый британский штамм, штамм южноафриканский и индийский штаммы. В мае месяце были отправлены еще 30 образцов, и по результатам опять-таки был обнаружен британский штамм вида бета и штамм, циркулирующий на территории Российской Федерации. И последнее было отправлено в июле месяце, это как раз был пик в стране, пик пандемии, третья волна. Были отправлены 30 образцов, 23 образца прошли секвенирование, из них в 20 образцах были обнаружены штамм дельта, британский вид штамма, и в 20 обнаружен дельта, британский штамм, и в 3 бета, штамм британского коронавируса. Также мы получили возможность присоединиться к приложению «Путешествие без COVID». Это 4 государственные лаборатории и 6 частных лабораторий. Перед вступлением, перед подключением к данной системе наши специалисты прошли обучение, и данная система, информационная система, позволяет нашим гражданам беспрепятственно пребывать в странах Евразийского экономического союза, то есть в России, Беларуси, Армении. Но надо выполнять ряд требований. Подключение к данной информационной системе происходит по постановлению правительства Российской Федерации, и есть требования. Это наличие разрешения режимной комиссии Министерства здравоохранения, быть аккредитованными или признанные Всемирной организацией здравоохранения лаборатории могут подключаться к данной информационной системе. Мы провели анализ, недельный анализ с начала мая по сентябрь месяц, первой недели, и хочу отметить, что самый большой пик исследований, большое количество исследований было проведено в июне, июле и августе месяцах, причем с большим процентом выявления. Если в мае месяце за первую неделю было проведено всего 28 тысяч исследований и выявлено 7,23% положительных случаев, то в июне проведено уже более 35 тысяч исследований и выявлено 7047%, более 7% положительных случаев. То в июле месяце проведено 64 909 исследований, из них 18,42% уже положительных случаев. В августе месяце проведено 45 539 тысяч исследований и выявлено в 9 чуть больше процентов положительных случаев. А по итогам проведенных анализов первой недели сентября месяца хочу отметить, что проведено всего 13 453 исследования и 1,16% положительные случаи. В целях повышения потенциала наших лабораторий по диагностике коронавирусной инфекции были закуплены 4 полные набора оборудования и распределены в лабораториях госсанэпидслужбы. Также планируется дополнительно построить из легковозводимых конструкций дополнительно еще 10 ПЦР-лабораторий и средств Исламского банка развития.
Кроме этого, надо отметить очень хорошую поддержку со стороны международных организаций. Под линией МАГАТЭ мы получили оборудование почти что на 60 тысяч долларов. Кроме этого, прошли ряд обучений, серии вебинаров как в онлайн-режиме, так и в офлайн-режиме. При поддержке проектов USAID, CDC и GIZ наши лабораторные специалисты получили возможность обучиться основам ПЦР-анализа и основам биобезопасности.